Ош шаарында ДЭУ Матиз үлгүсүндөгү унаадан 6 килограммдан ашуун баңгизаты табылды. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматтарга караганда, ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө 10 августка караган түнү түнкү саат 12:30 чамасында 49 жаштагы тургундун ДЭУ Матиз унаасы токтотулуп текшерүүгө алынган. Унаада таңгакталган 6 килограммдан ашуун гашиш баңгизаты табылган. Кармалган жаран убактылуу кармоо жайына киргизилген. Учурда кылмыш ишине тиешеси бар башка жарандардын өздүгүн тактоо максатында ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда Өнөрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун иши боюнча соттук отуруму башталды. Бүгүн аларга карата өкүм чыгаруу күтүлүүдө. Учурда Текебаев жарыш сөзүн улантып жатат. Ал 2010 жылдагы тарыхый кырдаал, анда кабыл алынган чечимдер, убактылуу өкмөттүн түзүлүшү, кадрлардын дайындалышы туурасында айтып берүүдө. Сотко жогорку кеңештин депутаттары Аида Салянова жана Жанар Акаев келди. Бирок сакчылар депутаттары менен айыпталуучулардын учурашуусуна жол берген жок. Астанада кичинекей баланы көп кабаттуу үйдүн терезесинен кулайын деген учурда жаш жигиттер куткарып калышты. Бул туурасында Казакстандык жалпыга маалымдоо каражаттары жазды. Куткарып калгандардын бири 29 жаштагы Даулет Иманжанов баланы куткаруу үчүн газель үлгүсүндөгү унааны үйгө такап, анын үстүнө 3 бала биринин үстүнө бири чыгып, 3-чү кабатта терезеден кулайын деп турган баланы аман сактап калышкан. Адамжайдагы мектептин курулушу бүтпөй жатып төшөлгөн брусчаткалар талкаланды. Сырт айылындагы курулушу бүтөлөк Тешебаев мектебинин короосуна 9 миллион сом сарпталып, төшөлгөн брусчаткалар талкаланган. Бул туурасында жергиликтүү тургундар сүрөткө тартып, социалдык түйүнгө жайгаштырды. Белгилей кетсек, буга чейин Баткен облусунун жетекчилиги 3 кабаттуу мектептин курулушун текшерүү учурунда сапатсыз бүткөрүлүп жаткандыгын айтып чыккан. Мектептин пайдубалы 2013 жылы түптөлгөндүктөн курулуш иштери быйыл 2017-2018 жылдагы окуу жылына чейин аяктап пайдаланууга берилмек. Кыргызстандын футбол боюнча курамасы FIFA'нын рейтингинде бир позиция жоготту. Июль үчүн тизмеде биздин команда 128 орунга түштү. Анын ортосунда Азия Кубагынын тандоо этабы боюнча Кыргызстандын алдында катандашы Мьянма 157. Эске сала кетсек, экөөнүн беттеши 5 сентябрда өтөт. Лидерлер үч илтигинде дагы өзгөрүүлөр болду. Бразилия 1 орундан Германияны сүрүп таштаса, 3-дө Аргентина жайгашты. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.